Саламатсыздарбы, кутмандуу күнүңүздөр менен эфирде Жогорку Кеңештин басма сөз кызматы тарабынан даярдалган күн тартибинде программасы. Бүгүн Жогорку Кеңештин пленардык жыйынында экономикалык маселелерге байланыштуу бир нече мыйзам долбоорлору талкууланды. Атай кетсек, электрондук соода жөнүндө, атаандаштык жөнүндө, салыктык эмес кирешелер жөнүндө мыйзам долбоорлорго өзгөртүү кийирүүлөр тууралуу маселелер талкууланды. Анда эмесе алдыңкы 10 мүнөттө биз менен болуңуздар. Бүгүн парламентте салыктык эмес кирешелер жөнүндө кодекске өзгөртүүлөрдү киргизип жөнүндө мыйзам долбоорун алып келдиңиздер. Мунун максаты, маңызы кандай? Эгер күчүнө кирсе, эмне өзгөрөт? Бул мыйзам долбоорунун негизги максаты бул байланыш агенттигин өзүнүн функцияларын, ыйгарым укуктарын аткаруудагы доо арыз берип, мисалга бизге операторлор карыз болуп калганда, сотторго кайрылганда, мисалга 10%дан ар кандай алымдар кошулган, ошондон бошотуу максатында эле киргизилип жатат бул мыйзам долбоору. Ал жерде бүгүнкү күндө 41-беренеде кодекстин бизден башка көп эле мамлекеттик органдар бошотулган. Ошонун максатында эле киргизилип жатат. Болгонун себеби, эң негизги эле себеби эмне болуп атат? Причинасы деп коелу. Бул мамлекеттик бюджетте каралган эмес, көпчүлүк органдардачы. Себеби бул кошумча эме болуп калат да. Чыгаша болуп калат да. Чыгаша деле эмес, бул убактынча эле акча керек болот. Себеби доо арызды бергенден кийин, кайра соттон утуп чыккандан кийин кайра ал акча кайра возврат болот. Бирок ошол убактылуу койгонго дагы мамлекеттик мемеде бир аз акчаны үнөмдөш үчүн ошол негизинде эле иштелип чыккан нерсе. Санарип министрлиги кимдир бирөө кайсы бир уюм менен соттошкон атабы же кандай болуп атат? Санарип министрлиги эмес, бул Санарип министрлигинин астындагы байланыш агенттиги. Ооба, себеби өзүңүздөр билгендей, бизде 343 оператор бар байланыш тармагында. Анын ичинде убагында төлөбөгөндөр, ар кандай карыздары, эмелери бар. Ошол себептен иштелип чыкты. Тактай кете аласызбы? Кайсыл ошол операторлордон кимдер көп суммада акча карыз? Көп суммада Forest Telecom, көпчүлүгү бул провайдерлер. Ошолор карыз. Азыр бүгүнкү күндө алар менен иштеп атабыз. Соттошуп аткан эмелерибиз да бар. Азыр кандай суммада аласаңыздар бар жалпы жонунан? Жалпы жонунан алганда азыркы күндө 45 миллиондой. Жалпы суммасы ошондой. Азыр иштеп чыгып атабыз. Андан сырткары телекомдун да карызы бар. Алар бирок азыр өздөрүнүн имуществосу менен берген жатат. Азыр күндө ал иштелип чыгып атат азыр. Рахмат чоң. Бекболот Абдыганиевич, мына ЭЭПке мүчө мамлекеттердин ичиндеги өлкөлөр тамекиге акциз салыгын салуу боюнча саясатты өзгөртүү жүргүзүү боюнча өздөрүнчө бир макулдашууга келишкен экен. Бул кандай өзгөрүүлөр болуп атат? Тамекиге болгон акциз салыгы көбөйөбү же азаябы? Ушул туурасында айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Негизинен ооба 2019-жылы ушундай бир келишимге кол коюлган. Бул ЭЭП мүчө мамлекеттердин арасында акциз салыгынын ставкаларын колдонууда же ставкаларын коюуда кандайдыр бир жалпы принциптерге барыбыз, жалпы саясатты жүргүзөбүз деген. Бул жерде эки негизги принциптер коюлган. Ушул акциздик ставкалары бүт мамлекеттерде бир белгиленген диапазонго туура келиш керек. Ошол диапазон же болбосо индикативдик ставка деп койдук. Ошол индикативдик ставкага 5 жылдын ичинде ар бир мамлекет жетиш керек деген принциптерди койгон. Азыркы күндө карасаңыз, бул мамлекеттерде бир баягындай бажы аймагы же болбосо бир экономикалык аймак болгондон кийин ушунун ичиндеги бири-бирине товар перетоктор болбош керек да. Ошондуктан мисалы Арменияда 1800 сом ставка болсо, бизде 2000 болсо, а кээ бир мамлекеттерде 3700 сомго чейин болуп атат. Ошонун алкагында чарбалык субъекттер ушул тамеки ташып келгенде дагы кайсыл мамлекетте ыңгайлуу кирүү, кантип ташып кетти деген бул бири-бирибизге болгон баягы мындай туура эмес саясат болгондуктан баары мамлекеттер ушуну белгиледи, принципти койдук. Азыркы күндө ошол 2024-жылдын аягына чейин 35 евро эквивалент ар бир мамлекет ставкаларды өзү коет, өзүнүн валютасында, өзүнүн мыйзамы менен, бирок ошол 35 евронун диапазонунда болуш керек деген келишимге кол коюлган. Мына бүгүн Жогорку Кеңеште ошол келишимди ратификациядан өткөзүп атабыз. Бүгүндө бизде ставка кандай ушул тамекиге карата?
Тамекиде бизде ставка мына 2016 жылдан баштап биз 5 жылдык бизде эле диапазондо алганбыз. Жыл сайын 1000 штук тамекиге мына 250 сомдон көбөйүп турсун деп, быйылкы жылкы ставкасы 2000 сом 1000 данасына, ал эми кийинки жылы 2250 сом болот. Жаңы салык кодексинин редакциясы кирип атат, ошондой эле саламаттык сактоо дүйнөлүк уюмундагы саясаты бар. Бул акциздик ставканын көлөмү жалпы сигареттин көлөмүнөн 70%дан кем болбош керек дегенде бир саясат жүргүзөт. Ошонун алкагында эми тамекиге карата болгон саясаттагы акырын бул ставканы көтөрүү саясаты уланат деп ойлойм. Мүчөлөрдүн ичинде ушул бир гана тамекиге карата акциз салыгын аягындай бирдиктүү кылуу саясаты жүрүп атабы же башка дагы бир товарларга дагы ушундай келишимдер болуп атабы? ЕАЭП мамлекеттеринде жалпы эле бүткүл товарларга, бүткүл рыноктарга болгон принциптер, айкалыштыруу, жакындаштыруу принциптери жүрүп атат. Ошол эле убакта ар түрдүү механизмдер менен тамекиге болгон бул акциздик ставкаларды мындай жакындаштыруу болсо, башка товарларга бирдиктүү тех регламенттерди киргизүү, же болбосо бирдиктүү баягы маркалоолорду киргизүү, же болбосо баягы мамлекеттин жөнгө салуу инструменттеринин баардыгын бирдей принциптерге алып келүү деген принциптер менен жалпы эле бүткүл эле рынокты баягы жалпы бир рынокко келтирүү иштери жүрүп атат принциптери. А тамекиде бул ушул ставкага байланыштуу. Башка товарларда ставка боюнча саясат жок пока. Алмаз Сатиевич, буга чейин сиз тамеки тартуу, ушу коомдук жайларда тамеки тартууга тыюу салган мыйзам долбоорун демилгелеп, ал кайсы бир топтордун абдан каршылыгы менен араң өттү эле, колдоо таптı эле. Мына бүгүн болсо ЕАЭПке мүчө мамлекеттер тамекиге акциз салыгын салуу боюнча бирдиктүү бир ставканы коюуга ушундай келишип атыптыр. Муну менен кандай эмне өзгөрөт? Бул биздин ЕАЭПке кирген мамлекеттердин келишиминин негизинде 19 жылы Питерде ошо келишимге кол коюлган, макулдашууга. Ушу бүт ЕАЭПке кирген мамлекеттер жанагындай салык саясаты бирдей болсун деп, ошо акциздин ставкасы бүт мамлекеттерде бирдей болсун деген келишимге кол коюлган да. Ошого биз бүгүн кабыл алып аткан токтом бул ошол иретине келтирүү маселеси да. Анан биз демилгелеген орусча айтканда антитабачный законду аны кабыл алынды. Мыйзам катары президент тарабынан кол коюлду, азыр уже иштей баштады. Бул коомдук жерлерде чектөө, тамеки чегүүгө чектөө маселеси боюнча. Анан бүгүн мен суроо бергенде айттым, жана азыр жаңы Кабминдин төрагасы бюджетти толтурам деп ода бербеди беле. Ошого биз бүгүн мен суроо бердим. Көмүскөдө ушул канча оборот бар, сандарын айтпай эле көмүскөдөгү обороттун деп, ошо именно тамеки продукциясын деп. Ошондо азыр эсептеп келгенде где-то 1,5 миллиард акча бюджетке түшпөй контрабанда болуп аткан сандар аныкталды да. Былтыр болгону биздин бүт службалар чогулуп, фискальный службалар, башка службалар баардыгы чогулганда 20 миллион сомдук эле аткеччилик менен алектенген 20 миллион сомдук эле продукция изъятие болуп турду. Бул аста. Тамекиден 20 миллионбу же жалпы жолу? Тамекиден эле, тамекиден. Өзү 1,5 миллиард көмүскөдө болсо, ошодон 20 миллиондук эле продукция кармалып турду. Ал аз. Ал эмненин белгиси, ал кайдыгер карап, жанагындай жакшы иштешпегенин белгиси да. Атаандаштык жөнүндө мыйзам долбоору да каралды эле. Бул боюнча сиздин оюңуз кандай? Атаандаштык боюнча мен 3 жылдан бери мына бир маселени көтөрүп келем. Дары-дармектердин баасы боюнча. Мына будан алдын бир 3 жума болду, 1 ай болду. ГКНБ башчысы бир айтып кетти да, ошондой дары-дармек мафиясын кармадык, эми бааларды төмөндөтөбүз депчи. Төмөндөтөбүз деген ошондой ой жакшы, бирок мыйзамдуу жолдору жок да. Бизде эркин экономика болгондон кийин
бааны чектей албайбыз биз. Мыйзамдарыбыз баардыгы ошондой жазылганда, кандай кааласа ошондой бааны коюшат да, тиги аптекаларчы. Бирок ошону мен 3 жылдан бери көтөрүп келатам. Монополия катары бизде ошо биздин Кыргызстан рыногунда 35%дан өйдө болсо ошондо монополист болуп таанылат да, анан кийин ошолорго чектөө киргизсе болот да. А эгерде 35-тен аз болсо, же фирмасын 2-ге бөлүп койсо, монополист болбой калат. Монополист болбой калгандан кийин каалаган бааны кое берет да. Ошону мен ошондой учурлар көппү? Бар, көп. Ошон үчүн бааларды каалагандай, анан кийин заводдордон барып, крупный поставщиктерге барып контракт түзүп коюшат. Контрактты түзгөндө менен башкасы албаш керек силерден деп контракт түзөт да. Кыргызстанга мен жооптумун, ошол дарыны мен гана алып барам деп. Анан мен ошону айткам, ошону да монополияга киргизиш керек депчи. Антимонопольный законодательствого ошону да киргизиш керек. Эгерде бир дарынын түрүн бир эле фирма алып кире турган болсо, анда монополист катары таанып, ошол 20%дан ашыкча үстөк кое албайсың деген ушундай нормалар бар да. Ошолорду да тааныш керек деп, бирок 3 жыл эмес, 4 жылдан бери ушул маселени көтөрөм. Бирок антимонопольный комитеттин жетекчилери ушунчалык кайдыгер карайт, кызыктар эмес да. Себеби өздөрүнүн кызыкчылыктарын мындай ишке ашырышат да, ошолор кызыкчылыгына тоскоол болуп калат окшойт да ошол. Бакытбек Сагындыевич, бүгүн парламентте бажы маселеси каралып атат. Деги эле ушул ЭЭПтин алкагында бажы боюнча буга чейинки түзүлгөн келишимдер, шайкеш келтирилген мыйзамдар кантип ишке ашып атат. Биз өзүбүз көрүп тургандай, бажы өткөрүү бекеттеринде Кыргызстан үчүн абдан чоң көйгөйлөр, проблемалар жаралып кетет. Алардын чечилиши кандай болуп атат? Рахмат сурооңорго. Абдан туура сөз, абдан чоң маселе да. Мына өкмөттүн экономика министринин орун басарына мен суроо берип, президенттин дагы возражениясы келип, чекке кагылып атат. Негизи бул мыйзам иштей турган, мындайча айтканда чийки болуп калганда, мисалы мындайча айтканда бондовый склад деген терминдери пайда болуп, мен азыр сурадым да, бондовый складтар барбы? Ошонун шарттары каралганбы десек, жок, бондовый складтар бизде андай мүмкүнчүлүк азыр жок, даярдык токтоп атат да. Анан ошол убактынан колдонуп, бажы маселелери деп атсак, экономиканын негизги бизде азыр иштей турган, мындай доход келе турган бажыдан салык да. Анан бажыбыз келишимдер келип, кагазга жазылып, бирок иштебей калып атат да. Мен азыр ошону үлгү кылып айттым да, мына азыр Казакстандын чек арасында дагы бир топ машинелер токтоп калды да. Ал машинелер азыр күзүндө өзүңөр билесиңер, күз күрөш, жаз жарыш деп фермерлер, жеке чакан ишкерлер өзүнүн түшүмүн, урожайын чогултуп алган да. Алма болсун, груша, ашпурттар, картөшкө баарын шуну алып барып Казакстанга же Россияга алып барып бизнес кылып сатабыз деп атат да. Анан бирок ушу келишимдер иштебей токтоп калып, мен айттым да, бизге азыр ушул пилотный проект бизге өтө керек. Өзүнчө пилотный проект электронный пломбирование деп чыкканда, мисалы электронный пломбаны койгондо бир жерден Россиядан чыкканга чейин текшергенге тийбейт деген ушундай келишимдер болгон. Бирок азыр айтып атат, ушул высший советтен ноябрда президенттер кол коет деп, мен ушул сунушумду бердим. Бизге керек болгонсон кийин бул келишим өтө Кыргызстанга көбүнчөсү керек. Себеп бияктан баратат да. Ушул документтерди тактап туура даярдапсам десем, ушул замминистр туура, Бактыбек Сагындыевич туура айтасыз. Биз ошого аракет кылып атабыз. Толук кандуу баарын топтоп туруп кол койдурганга аракет кылышыбыз керек. Себеп биздин, мына мен айтып атайм, декабрда деп отурат, кол коебуз ноябрдын аягына чейин канча фермер көлдөн мына Скөл обласу боюнча канча фермерлердин түшүмү, урожайлары мындайча азыр так эле айттым, мунун баарын мойнуна жоопкерчиликти алып атат да фермер. Риски бар, экономический рискиси бар, товарный рискиси бар. Ошолордун баары жетеби? Биз баягы келишимди кол коюп күтүп отурсак. Ошондуктан бир тактап алсак, эмнегедир ушул электронный пломбирование дагы иштебей атат. Бир текшертип коюп, ушуну эки тараптан, эки Казак тарабы менен Россия тараптары менен келишимге келип, мындай тактап иштешибиз керек. Фермерлерге жардам бербесек болбойт да. Булар өстүрүп алган баягы түшүмүн, урожайын алып барып Казакстан менен Россиядан сатканга жол салып беришибиз керек да, колдоп беришибиз керек.
Сиздер күн тартибинде программасын көрдүңүздөр. Ушул жана башка жаңылыктарды Жогорку Кеңештин расмий Кеңеш KG сайтынан, YouTube жана Facebook каналдарынан таба аласыздар. Саламатта калыңыздар.